НТС-тин түз эфиринде ар тарап, анын алып баруучусу Мемирбек Айткеев, саламатсыздарбы. Туптура бир сааттан кийин 21-чи ирет өтүп жаткан футбол боюнча дүйнөлүк биринчилик башталат. Бул ирет географиялык жана тарыхый жактан Кыргызстанга жакын өлкө саналган Орусияда өтөт. Ошентип бир ай бою дүйнө эли футбол майрамына күбө болушат. Бул жолу мундиалда кандай жаңылыктар, күтүлбөгөн окуялар болушу мүмкүн? Кыргыз футболчулар да бул окшогон чоң турнирлерге качан катышып калат? Бул ар бир кыргызстандыктардын көкүрөгүндөгү суроосу болуш керек. Менимче алдыдагы 50 мүнөттө кыргыз футболунун келечеги жана ошондой эле алдыда башталат деп турган дүйнө биринчилиги жөнүндө сөз кылабыз. Биздин студияга тиешелүү коноктор келишкен, эмесе ошол коноктор менен тааныштырууга өтсөм. Токтогон Элтинов Дордой клубунун балдар командасынын машыктыруучусу жана ошондой эле Эркин Айбек Азизбек уулу футболчу, Алга клубунун футболчусу, коргоочусу. Жана ошондой эле Руслан Сыдыков Алга футбол клубунун машыктыруучусу. Жана бүгүн биздин студияда НТС каналынын спорт комментатору Эркин Абдуллаев мырзалар бизде конокто. Алгач ошо баарыңыздарга бериле турган суроо: кайсыл курама командага көрөрмандык кылып атасыздар, анан эмне үчүн? Сизден баштасак ай. Биринчиден бүткүл элибизди эң улуу ай болуп атат, аяктап келатат. Ошо Ораза айт майрамын куттуктайбыз. Жакшы Алла Тааланын ырайымы, рахматы өлөнгөндөр, ошо ар бир үй бүлөгө ынтымак, ыркелик, иман болсо жакшы болот. Эми футболго карасак, азыр баардыгы мурдагы чемпионаттарга караганда азыр көп турнир болду. Командалардын карасак өтө мындай даярдыктары мурдагыдай жогорку деңгээлде эмес да, көп турнир басып өтүштү. Баягы эле Германия, Бразилия, Франция, анан ошо Бельгия командалары ушу төртөөн фаворит катары эсептейт. Анан дагы жаңы командалар чыгып калышы мүмкүн. Ким кайсы команда көп игроктор, жана лига чемпионат ойногондор, кубоктор ойногондор, ошо баягы жакшы маршырып келген жакы командалар чыгып кетиши мүмкүн да. Негизи ошо Бельгия командасы мурда кандай мындай нестандарттуу игроктор бар да, ошо баары тактикалык бир келишимге келишсе алар чоң ийгиликке ээ. Себеби деген ол нестандарттуу Назар, Лакакодон топ киргизе турган нападающий бар, алдап чечите турган оюнчулар бар, ортодо көп игроктор бар. Бирок албетте булар клуб деңгээлде ойногон футболчулар, клуб өзү клубтарынын алдыңкы оюнчулары ошол Бельгияда бар экен. Ошолор бир курама командада бир мындай механизм катары ойношо алабы? Ошого бир жакшы маршрутчу кандай ошо даярдык көрүп келет, ошондон көп жоопкерчилик болот да. Себеби деген баардык Бельгия курамалар бир эле игрок Бельгияда ойнойт, калган баары топ лигада ойногончулар да. Ошолордон көп эмелерди билсе болот Бельгияда. Франция, Бразилия, Германия жөнүндө сөз кылдыңыз, эми алардын баягы буга чейинки тарыхын эске алганда айтып атасызбы, же бүгүнкү курамасынын көрүп туруп дарабетин баягы фавориттерин кошуп атасызбы? Бразилиянын оюну боюнча баардык жактан команда азыркы жакшы даярдык менен келишти. Германия кандай болбосун жакшы ойнобу, жаман ойнобу, баары финалга же үчүнчү тройка Германия барат да. Себеби деле буларда жакшы дисциплина бар, өзүлөрүн ушу дүйнөлүк биринчиге даярдыгы катуу даярдык менен келишет да. Калган Аргентина Месси гана ойнойт, Португалияда Роналду гана, алар зависимый команда, игроктон зависет да. Калган менин оюмча ушу Бельгия көп нерселерди көрсөтүп турган команда Бельгия. Демек күтүлбөгөн окуяларды бир жаңылык алып келе турган команда деп ошо Бельгияны күтүп атасыз э? Себеби деген өткөн Европа чемпионатында деле кандай жакшы оюндар көрсөттү, бирок баягы баардык тактикалык биргеликте ойноша албайт да. Бир өзүлөрүн бир лидерлик качествосун көрсөтөбүз деп туруп баягы команда оюн болуп атат. Эми тренерлер көрдү да баягы жаңылыштарды. Эми ушу мен ойлойм, ушу Бельгия алдыңкы бир үч төрт команданын ичине кире турган команданын бири. Бир машыктыруучудан кийин ошол эле Алга клубунда сиз да машыктыруучу болуп эмгектенип жүрөсүз, анан сиздин көз карашыңызды билсек да. Мен өзүм чындап айтсам, мына Бразилиянын азыркы оюну жагатат мага. Мына азыркы белдештер өттү, мына чемпионаттын алдында мыкты оюнду көрсөттү. Эми Неймар азыр формада,
алты ойундан алтоосун тең жеңип турган ошол тандалган оюндарында. Азыр ушу пикке келди деп ойлойм да, анан бирок азыр Неймар деле жаш эмес, опыт алды. Калган оюнчулар, Марселолор дагы, көп оюнчулар бүт эле мастер өзүнчө. Анан ошо биринчи фаворит ошо Бразилия менен, анан Германия агай айтып кетти. Андан тышкары мен Испаниянын дагы, Испания менен Аргентинаны кошот элем. Себеп? Эми Аргентинада командасы деле жакшы. Бирок биякта Лионель Месси, бул команданын бир 30-40% оюнчусу десем болот да. Андан тышкары азыркы оюнчулары алар деле жаш эмес. Дибала там дагы оюнчулар бар да, жакшы. Мен деген азыр жылдыздар чыгып атат, ошолор дагы мыкты оюн көрсөтөт деп ишеничтем. Андан тышкары мына Испания курама командасы булар дайыма фаворитке кирет. Аякта артта Рамос деген оюнчу бар, коргоочулар астында дагы мыкты оюнчулар бар. И мына сиз айткандай эле Бельгия бул чуть темная лошадка. Баягы азыркы оюнчулары чындап айтса бүт топ клубтарда ойнойт. Ушу быйыл булар жакшы оюнду көрсөтсө, баягы тура тактиканы алып, баягы убагында коргонуп, убагында атака кылып дегенде ошондо булар алыс барат. Франция курама командасынын мен илгертен эле болеть этем аларга. Зидан ойноп жүргөндө эле. Анан ал жерде мына быйыл нападающий Бенземаны алган жок, бирок аякта бөлөк мыкты форвардтар бар. Мбаппе, Гризманы. Гризмандар бар. Аларды дагы мен ойлойм да, ушу алты команданын баягы мыкты командаларына кирет деп. Демек ошол 98-2000 жылдардагы алардын оюндары дагы эле эсиңизден чыга элек. Чыга элек. Эми Зиданын оюнун эч качан эсибизден чыгарбайбыз. Көрүп калган кишилер. Андрейнин оюнун көрсөтүп. Биз эми азыр баягы машыктыруучулардын пикирин билдик, эми футболчу катары Азиз, сиз айтсаңыз. Мен кимге? Мен боюнча бул төрт команданы фаворит кылсам өзүм. Төрт команда. Бул интернетте деле ошол төрт команданын сөзү. Төрт команда болуп атат көбүнчө. Фаворитти көбүнчө баары Бразилия коюп атат. Оюнчу так көп машыктыруучу топ командалар ойногондор болуп атат, игроктор. Мен өзүм Франция менен Германия коюп атам. Бир тройка, двойка кирет деп. Себеп? Эми бул Германиянын бул өзү подбор оюндору, мындай контроль мяча ушул баары жагат да өзүн ойногон. Франциянын өзү ойногон могу жаш оюнчулары, чабуучулары мыктуу, ошолор ойногондор жагат мага. Демек ар бир позицияда мыктылар. Өзү позициялар полностью контроль, өзү топ менен өздөр кандай движение кылган баардыгы ошо жактырган үчүн ошо команданы тандадым. Эми ошол спортко көз салып турган баягы теле алып баруучу катары Эркиндин оюнуна билгизгиле атат. Фавориттер эми белгилүү да. Кайсыл жакта айтылбасын, ошол 4-5 команданын аты айтылып атат. Мен башка командаларга көңүл бөлгүм келет. Чындыгында биз күткөн, мына 4 жыл күткөн чоң турнирге ошону жетип келдик. Кудай буюрса, мына бир сааттын ичинде башталып калат да. Эми дүйнөнүн эң мыкты 32 өлкөсү чогулду. Бул жакта келе турган бир нече командалар келбей калды. Ошол эле Италияны алсак болот. Ал сөзсүз түрдө фавориттердин катарында болмок керек. Чилини айтып өтүшкөн. Чилини айтсак болот. Алар Америкада кубок Американы жеңип келген эки клуб катарынан. Ошол өзгөчө да, мына кубокту утуп туруп, бирок бул жака келе албай калды. Мына ошонун айынан башкы машыктыруучусу ал жактан кетип, дүйнө чемпионатына өтпөй калгандан кийин ал азыр эми Сауд Арабиясына машыктыруучу болуп келген дагы. Бүгүн мына ошолор Россия курама командасы менен ачылуу турниринде ойногон атат. Мен ушул Сауд Арабиясы, Египет, анан Иран ошол өлкөлөр тууралуу сөз кылгым келет да. Анткени чоң ачылыш болот деп күтүп атасызбы? Көпчүлүктү бир таң калтырган оюн көрсөтөт деп. Менин эмнегедир оюм ошондой да. Мисалы үчүн Иран менен Сауд Арабиясынын Азия континенти дегенибиз менен биз Түштүк Корея, Япония курама командаларынын ойноо стилине окшотсок болбойт да. Эки башкача стилде ойнойт биринчиден. Экинчиден Рамазан айы болуп калды дагы. Ушул мусулман өлкөнүн улуттук курама командалары алар орозго кармашты да. 100% деп айта албайм, бирок кармашты көпчүлүгүчү. Аны атайын ошону эске алышып, жарым жыл мурда Сауд Арабия ошол башкы машыктыруучу болуп келгенден кийин жарым жыл мурда ошого
ориентир алып баштаган. Кандай кылсак болот, биздин оюнчулар баары бир орозго кармайт деп, болбосо фатва чыгарып берген деген маалымат уктум. Кармабай эле койсоңор болот, эч кандай кандайдыр бир тоскоолдук жок дегендейчи. Бирок ошого карабай кармашты дагы. Азыр эми бүгүнкү алардын физикалык абалы кандай болот деген өзгөчө суроо бар да. Бизге жеткен маалыматтар боюнча айтып атат, ал эч кандай физикалык жактан бир кандайдыр бир ыңгайсыздыкка алып келбейт деп. Иш жүзүндө бүгүн Россия менен Сауд Аравия ойногондо мына ошого күбө болобуз. Анан мен өзүм Иран курама командасына күйөрмандык кылам. Албетте бул мындай, бул жерде көпчүлүк эле баягы эң топ ошо курама командалар эсептелинген 4-5 клубту жөнүндө сөз кылышат. Баягы жылдыздар бар арасында депчи. Анан анчалык деле чоң жылдыздар жок Иран командасына күйөрмандык кылууга эмне себеп болду? Бул Иранда негизинен спорт аябай акыркы жылдары аябай жакшы көңүл бурулуп атат да. Бардык спорттун түрүндө Иран аябай өнүгүп атат дагы. Анан өткөн жылы 4 жыл мурдагы дүйнө чемпионатында деле Бразилияда өздөрүн Иран жакшы көрсөткөн. Эми өз тайпасынан чыкпай калса дагы, бирок оюн жагынан кандайдыр бир оюндун өзүнөн утулган эмес да, алар эсептен утулган, а оюндан утулган эмес. Анан быйылкы жылы тайпасы аябай оор, алардын тобунда Португалия бар, алардын тобунда Испания бар. Эгерде өз тайпасынан чыгып эле кете турган болсо, анда бир топко барышы мүмкүн да. Албетте чемпион болот дегенден же үчтүккө кирет дегенден алысмын, бирок бир топко алыска барышы ыктымал. Жогоруда биз сөз кылганда ошол Испаниянын Аргентина жөнүндө айтылды, ошол алар дагы бир фавориттердин катарына кирет депчи. Эки нерсени мисал келтиришип атат, ошо футболду жакындан билгендер. Бул Аргентина, бул Мессиге көз каранды. Мисалы Мессинин көңүлүнө жараша команда оюн көрсөтө алат деп, ал соңку эле баягы жолдоштук беттеште Испаниядан 6-1 эсебинде утулганын ошо Месси качпай калып, ошону мисал келтирип жүрүшөт. Мессиге көз каранды команда канчалык деңгээлде жеңүүгө ошол финалга чейин жетиши мүмкүн? Ошол Руслан мырза, сиз сөз кылдыңыз эле ошо команда. Эми бул мелдештерим баягы чемпионаттын астында болду да. Эми может быть тактиканы баягы бүт мыкты оюнчулар ойногон эмес, баягы тренерден зависит, бүт баягы өзүнүн секреттерин дагы ачпайт да чемпионаттын астындачы, мен ойлойм да. Анан Месси билбейм эмнеге, эмне себептен ойногон эмес, бирок Мессиден Аргентина командасы баягы зависимый да. Себеби дегенде ошол эле Месси сыяктуу аябай мыкты форвардтардын бири, мисалы Икардини курама командага алып койду. Бирок Барселонада деле ушу Месси ойногосо Барселонанын оюну башкача да. Месси менен оюн башкача. Баягы Месси бул лидер катары дагы, анан балдарга да күч дем берет да. Өзүнүн оюнун ал болсо жалгыз дем бере турган киши дем бере албай өзү дагы бир маанайы жакшы болбой калса эмне болот? Балким болсо анын жабыркап калса. Эми мен ойлойм, дагы башка лидерлер чыгар депчи ушу чемпионатта. Жок, демек Мессинин оюну жүрбөй калса Аргентинаныкы жүрбөй калат деген. Жок, мен ойлойм, эми дагы башка, эми азыр булар эки вариант болуш керек да. Месси менен вариант. Месси жок вариант болуш керек. Анан жалаң эле Месси может травма алып калат, же дагы бирдеме болуп калар. Ошол мисалы Серия Ада ошол Италия чемпиондугунда эң көп гол киргизген ошол эле Икардини албай койгону дагы көп сынга кабылып атат да. Бул ич ара баягы келишпестик болгону ошо команданын ичинде тандоодочу. Ошол эле мисалы Испания жөнүндө сөз кыла турган болсок, анын башкырмаштыруучусу ошол оюндар башталарына бир күн, Испаниянын оюндоруна эки күн калганда кызматтан кетти. Бул баардыгы билишет, футболду жакшы билгендер, Реалдын башкырмаштыруучусу болуп Лопетеги кеткенине байланыштуу алмашты да. Бул жерде дагы бир ошол эле жанагы бир маселе жаралышы мүмкүн депчи. Оюнга бул обязательно баягы таасирин берет деп ойлойм да. Эми эки күн калганда бул машыктыруучу эми бир ай эмес да, бир жыл даярдаган, эки жыл даярдаган машыктыруучу да. Эми бул туура эмес дагы деп ойлойм, баягы эки күн калганда бул машыктыруучуну алат. Футболчу катары билгизип келип атат Айбектен, ошол машыктыруучунун ушундай бир эң бир чоң бир турнирдин алдында алмашып кетүүсү футболчуга кандай таасир этет? Бул абдан кандай десем, эми кандай ответственный моментте да команданы чыдап кеткен убакыт болуп калат го дейм. Көп киши ага надежден опыт, көп балдарды даярдады, оюнчуларды. Мына бир эки сааттан уже эки күндөн кийин баштала турган чемпионаттын астына чыдап кеткен бул туура эмес болот дейм да.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер НТС каналынын түз эфиринде ар тарап программасын көрүп жатасыздар. Бизге азыр режиссерлор айтып атат, ошол 21-чи дүйнөлүк биринчилик, ошол Москвадагы атайын аренада башталышы, ачылышы болуп атат депчи. Ошол мында дүйнөлүк 4 жылда бир болчу чоң майрам, футбол майрамы дагы башталыптыр. Биз дагы ошол дүйнөлүк биринчиликте ким жеңишке жетиши мүмкүн, кандай ачылыштар, кандай жаңылыктар, кандай бир күтүлбөгөн окуялар болушу мүмкүн жана ошондой эле ошол дүйнөлүк футбол менен бирге ошо Кыргызстандагы футболдун өнүгүшү кандай темп менен бараткан жөнүндө сөз кылып атабыз. Бизде тиешелүү адистер, футболчулар айтор келип, ошо футболго жакын адамдар келип, адистер келип өздөрүнүн пикирлерин бөлүшүп атат. Ачылышы ушул дүйнөлүк биринчиликтеги ачылыш аябай бир эл күткөндөй, мисалы 2016 жылы Европанын биринчилигинде мисалы Исландияны көпчүлүгү күткөн эмес, күтпөгөндөй оюн көрсөткөнү. Башында Англия баш болгон чоң командалар теңсинбей оюнга чыгып, бирок утуруп койгон оюнча дагы аябай сөз болуп жүрбөйбү? Ошондой бир абдан бир чоң бир ачылыш кайсы команданы болушу мүмкүн да? Кимден күтсөк болот? Бельгияны күтүп атабыз, эми аларда чоң-чоң жылдыздар бар. Мындай күтүлбөгөн командалар. Алдын ала айтыш кыйын. Азыр өтө кыйын го дейм. Пока биз биринчи оюндар өтмөйүнчө биринчи турлар, анан кийин экинчи турлар. Буга чейинки оюндардын эске алганда. Жок, чындыгында биринчи оюн өтмөйүнчө бир аз кыйыныраак да. Ошол айтыш кыйын болот. Ага карабастан мындай менин оюм бар. Эми ачылыш деп канчалык деңгээлде айтса болот, алар эми эки жолку дүйнө чемпиону Уругвайды айтсак болот да. Уругвай мына ошол команда чындыгында алар азыркы букмекерлердин эмеси боюнча 9-чу орунда турат. Дүйнө чемпионатын утуу мүмкүнчүлүгү боюнчачы. Ошолор чемпион болуп кетиши ыктымал. 2010 жылы алар жарым, жаңылбасам, жарым финалга чейин барышкан да. Өздөрүн 2010 жылы өтө жакшы көрсөтүшкөн. Дагы кайсы болушу? Мисалы Египетти айтып жүрсөт, Африка командаларынан болот. Сенегалды айтып жүрсөт, азыр Мане баштаган. Африка командаларында ушу темный лошадкалар десек болот да. Гана командасы дайыма жакшы ойнойт, жылдыздары бар, анан бирок буларда дагы мына жаңы чыккан футболисттер быйыл чыгыш керек да, мына жылдыздар. Анан буларды деле берки бөлөк клубный командалар деле карап жүрөт да азыр. Ошо жылдыздар чыгат деп обязательно Африка командасынан бир эки жылдыз чыгыш керек ушу чемпионатта. Мисалы ошол жылдыздар жөнүндө сөз кыла турган болсок, мындай ачылыш боло турган жеке футболчулар келе турган болсок, 2014 жылкы дүйнөлүк биринчиликте Өзил, Марио Гёце деген сыяктуу футболчулар өзүн жакшы жагынан көрсөтө алган э, ошол жаш, ошол кезде жаш болчу. Ошол сыяктуу мисалы Хамес Родригес баягы көп гол киргизип, анан эң чоң трансфер дагы болгонун билебиз. Ошол кездеги эң кымбат баланган футболчу болгон 80 миллион еврого. Ким болушу мүмкүн ошондой ачылыштарды ким жасаш мүмкүн? Кайсы футболчу? Мен ойлойм ушул чемпионатты ушу назардык болуп болуш керек да. Назар өзүнүн баардык өзүн жана индивидуалдын жарым индивидуалдын эмесин көрсөтүп, командага көп пайда келтирсе, ошо жана Месси, Роналдодон да күчтүү оюн көрсөтүп коюшу мүмкүн назар. Ошо азыр возрастта келди, азыр жакшы формада, өтө жакшы мыкты оюндар, ал нестандарт игрок. Ал 3-4 оюнчу ага проблема эмес да. Анан эң негизги ар бир команда кандай баштайт биринчи оюн. Бутабы, утурабы, тең чыгабы ошонун көп нерсе зависит этет да. Кайсы команда фавориттер жеңилип алса, алар уже
кейінгі этапқа даярдан үшін ойындар такси стратегиясын оңдай бастайды да. Егер Бразилияның ең қорқынышты Бразилияға, Аргентинаға, топ командаларға әрбір команда күш береді. Ал бір да ойын алар үшін жөнекі өтпейді да. Ошо жалардан финалға чықпай қалды таңыша да. Алар үшін қату жайырдық болады. Алардың көп нәрсені күтеді. Бірақ әрбір команда ошо мен жақсы ойнайды да, күшін береді. А анан жаңағындай ортада бір орта сары командалар шықпасы мүмкін да. Бұл 2016 жылғы Португалия сияқты да? Биринчи лиге деген. Кимдерди жаңы жылдыздар кимдики жазыш мүмкүн жылдыз? Жаңы деп эми эгер Эден Азарды ала турган болсок, анда параллелдүү түрдө биз Антуан Гризманды алсак болот да. Эгерде Франция 2016 жылы Гризман ошол лидер катары өзүнүн бир командасын сүйрөгөтө алганы катары көргөзө албаганы сынга калып жүрөт. Ошол эле Чемпиондор Лигасынын финалында 2015 жылы болсо керек эле. Ооба, Роналдуга эки тур ири турнирден утулуп калган да ошондочу. Эми Франция азыр чындыгында Бельгия менен биргеликте бир топ эки жылдын ичинде жаңы деңгээлге көтөрүлдү. Эми анын жаңы жылдыз деп айтууга болбойт го, ал деле 27 жашка чыгып калган, буга чейин баары көзү көрүнүп калган. Ал эми жаңы жылдыз ошо мүмкүн Сердар Азмун деген бар Иранда. Россияда ойноп жүрөт, өзү көптөн бери Европага кете албай жүрөт да, ошо Курбанбердиевдин колунда жүрүпчү. Мүмкүн ошол эгерде дагы эле ошол өзүнүн тайпасынан чыга турган болсо, ошол чыныгы жылдыз болушу мүмкүн. Россиядан Смоловду айтып атышат, эгерде өз тайпасынан чыкса депчи. Ювентуска дагы кетип аткан боюнча, Галаюм боюнча сөздөр бар. Андан сырткары чындыгында ар бир командада алар бар, анан жанагы машыктыруучунун кетип калганы, мисалы үчүн Испаниянынкынчы, ошого кайрылып өтсөк, клубтар менен биз улуттук курама команданын айырмасын ушундай деме кылсак, сөз кылсак болот да. Клубтарда жаңы машыктыруучу келсе эмнегедир? Ал жок дегенде алгачкы бир 3-4 оюнда оюнчулар өздөрүн жакшы жагынан көрсөтүп, ушундай эмоционалдык жактан бир жакшы эме болот да, мындай алдыга сүрөгөн учур болот. Улуттук курама командада мен ойлойм андай болбойт болушу керек депчи. Себеби улуттук курама командада атмосфера таптакыр башкача, ошондуктан мен Испаниянын оюну ушул биринчи оюн өтмөйүнчө ал фавориттердин катарына Испанияны кошкум келбейт да. Ал эми лидерлерге кайрыла турган болсок, мисалы үчүн Месси Аргентина Мессиден көз каранды дегендей, Швеция курама командасы мисалы үчүн дүйнө чемпионатына жолдомо алды. Ибрагимовичти чакырышкан жок. Ошол биз сиз айтып өткөндөй буга чейин лидерге көз каранды болуп калганы алардын машыктыруучусу да айтты да. Биз Ибрагимовичти алып келгенден көрө мындай жаңыларга жол берели да, ошолор менен ойнойлу деп. Ибрагимович менен Швеция бир команда, ал эми Ибрагимович жок болгон учурда Швеция таптакыр башка команда болду. Азыр Португалия менен Аргентина ошол бир лидерге көз каранды десек болот да. Менин пикирим албетте ошондой. Бирок Португалия бирок 16 жылы финалда көрсөттү дешет ошол. Роналдосуз деле финалда жеңген. Ошол чемпионатта Роналдо жок болсо анда ким билет кандай ойномок. Бирок финалга жеткенге чейин ооба. Анан финалда эми баягы ошондой ситуация болуп калды. Бирок Роналдо отуруп балдарга дем күч бере атпадыбы? Тренер эчтекеде отурат да, Роналдо тренердин ордуна барып кыкырып жардам берет да балдарга. Ошол жагынан дагы психология жагынан дагы өзүн лидер катары көрсөттү да. Ойнобосо да, бирок кадыр бар экен. Ошол мисалы биз азыр жаш жылдыз жанат деген футболчулар жөнүндө мындай айтуудан көпчүлүк тартынып токтотуп калып атпайбызбы? Ошол эле башка деп. Бирок азыр мен сөз кылгым келип аткан ошол эле Роналдо Месси жөнүндө мындай баардыгыбыз билебиз, алар жөнүндө эмнеси бар, кандай мүмкүнчүлүгү бар, кандай плюс минус жактары бар дегендей. Аларды сөз кылганда мындай кенен сөз кылып атасыз да, айтышат мына ошол эки оюнчунун албаган баардык сыйлыктарын баардыгын колдон келген баардык сыйлыкты алып ошо бир гана ошо дүйнө биринчилиги мундиаль ошол кубок фифанын кубогун ала элеги жөнүндө сөз. Анан тышкары дагы экөө тең мындай соңку шанс экенчи. Бул мындан кийин алар бери дегенде Роналдо 37ге чыкса, Месси 35ке чыгып кийинкисинде кыйын болуп калат депчи. Канчалык шансы бар ошол акыркын алып калуу үчүн эмнеге барыш мүмкүн алар? Эмнеге жөндөмдүү жана эмнени алып кете алат командасы? Месси бул клуб тараптан баардык эмелерди утту, бирок Кубок Американы уткан жок. Дүйнөлүк курама командасы менен жете алган жок эмгектерге. Боло алып айтат да. Роналдо болсо Европаны утуп алды. Бул жактан эми бул жерде мындай да, эгер Месси өзүнүн баягы авторитетин баарды өзүнүн баягы жылдыздык эмесин команда үчүн пайдаланса,
Амар нападающий болса, мисин ол 3-4 киши кармайт. Бага кыйын, анан бул өзүнө ала берет, анан көп кыйналатпай. Эми жана мен Назарды айтпайм. Назар эми Лукаку азыр деген формада. Азыр өткөн оюнда 3 гол киргизди, Лукаку. Ошо Назар, азыр собрать этсе, көп жакшы ойносо отат да, эми мисин астында нападающий менен кандай ойнойт, кандай тил табышат ошо да. Эгер өзүнө ала турган болсо, ар кимде дагы эле калат. Ал 3-4 коргоочуну мындай алаксытып, бирок башка бир өзүнүн өнөктөшүн аркылуу жеңишке жетүүгө мүмкүнчүлүк бар да көбүрөөк, э? Ошого басым жасашы керек да. Бул жерде Барселонада ким бар да? Суарес. Суарес бар. Эми Аргентина ошондой оюн бере алып турса, анда сөзсүз. Эми алар да чабуулчулар жактан жетиштүү да? Мисалы, дүйнөлүк топ клубто ойногон Дибала, Агуэро сыяктуу, Ди Мария деген сыяктуу жардам берет. Тренердин искусствосу кандай пайдаланат? Мисин кандай пайдаланат? Месси ошо оюнду кандай алып бара алат? Ошо команданы сүйрөп кете алабы? Ошо лидерлик эмеси жоопкерчилик ала алабы ошондо да? И команда, жалпы жолунан эле команда ынтымак болсо сөзсүз киргизет. Мына 10 жыл бою дүйнөлүк баягы эң мыкты футболчунун катары талашып келген эки оюнчунун дагы бир ушул биринен ашкан мыкты боло турган көрсөтө турган жери ушул жер да. Ооба. Анткени бул кубокко эки тең жетелик. Алтын топтон дагы, алтын бутсадан дагы мындай тең талашып келе жатат. Демек ушул жерден алар эмнеге барышы мүмкүн? Эмнеге жөндөмдүү болот? Эми дүйнө чемпионатын утмайынча, мисалы үчүн аны Пелеге, Марадонага теңебегендер толтура да. Улуу муундагылар айрыкча мына бизге чейинки муундар алар дүйнө чемпионатын утпаса баары бир аларга эме кылбайт, кошпойт. Ошондуктан Мессинин ойлогону эле ошол да. Буга чейин улуттук курама командадан кетип калды, кайра келди, ал чечими туура эмес экенин айтты өзүчө. Бул ушул эмоционалдык жактан ушунчалык ага басымдын жогору болгону да. Андыктан быйылкы чемпионатта быйылкы дүйнө чемпионатында соңку мүмкүнчүлүгү деп атат да Мессидин, Роналдо. Ооба, бул эмоционалдык жактан акыркысы да, а физикалык жактан ал менин оюмча Месси 4 жылдан кийин деле келе алат. Бирок азыркы ушундай баары ити чөп жеп жаткан учурда Роналдо менен Мессинин Роналдонуку албетте кеч болуп калат кийинкиге. Бирок ошого азыркы учурда эң жакшы учур Месси үчүн ушул Россияда өтүп жаткан азыркы дүйнө чемпионаты да. Ал үчүн ал баарына даяр болуп жанагы дүйнө чемпионатында Бразилияда 4 жыл мурда финалда Швайнштайгер өзгөчө ойноду эле да, ушунчалык жанагы кагуу да жеди, тепки да жеди, сокку да жеди, ошого карабай ошол сыяктуу өзүн эгерде Месси ойносо ал ага ийгилик, Аргентинага ийгилик жылмаяк болуш керек да. Ошо Месси менен Роналдонун тиреши эмне менен аякташ мүмкүн ушул дүйнөлүк биринчилигин алганда? Мен ойлойм, ушу быйыл Аргентинанын ушу Мессинин командасына шанс көбүрөөк Роналдонун командасына караганда. Анан мен ойлойм, быйыл чоң аракет жумшайт Месси. Роналдо деле чоң аракет жумшайт, бирок Мессинин командасы баягы көп көбүрөөк дагы шанс. А мен быйыл ушу Аргентина командасына күйөрман болом. Өзүм болсо мен Реал командасына клубныйда күйөрманмын. Анан бирок именно дүйнө чемпионатында мен ошо Аргентина командасына. Марадона таасир эткен кой. Марадон эми баягы мага Аргентина курама командасынын оюну жагат. Экөөнүн киреши эмне менен аякташ мүмкүн? Ошол дүйнөлүк киреши. Ошо дүйнөлүк менен ошо ким ушул чемпионатты алат го деп ушу кубок менен бүтөт го дейм. Ким? Месси эле Роналдо экөөнүн бирөөсү ошол тең таныш менен бүтөт. Экөөнүн кимиси ушул кубокту ала турган болсо, менимче тиреш соңуна жетип болуш керек. Соңуна келет да. Кимиси жеңсе ошол тарапка коет да таш, э? Роналдо бирок алды да, анткени ал Евроны утту. Курама команда менен ийгиге жетти. Ал жагынан Роналдо көңүлү тогураак. Эгерде Месси Американын конфедерациясын жеңе турган болгондо деле бул эки турнир менен Евро менен Американын кубогун салыштыруу мүмкүн эмес да? Ооба. Демек Роналдо чоң бир барьерди басып өттү да. Ал эми дүйнө чемпионатында анчалык басым жок. Месси үчүн чындыгында кыйын да. Месси үчүн көптөр айтышат ушул эгерде жеңе турган болсо Аргентина командасы ал албетте ошо жетинчи нерсенин баарына жетет, бирок жеңилип кала турган болсо чоң сын пикирге дагы кабылат депчи. Ошол эле фанаттары тарабынан, ошол эле өлкөсүндө. Ал эми Роналдо же болбосо Мухаммед Салах үчүн мындай маселе жаралбайт, себеби алардын курама командасынын күчүн баары билет депчи. Аларга көп деле мындай үмүт жок, чоң деле үмүт жок депчи. Менин оюмча мындай да, азыр Месси Роналдо болуп атпайбы?
Ушел я кое-что интересен, как-то Неймар, мне было кем я стал, Неймар чемпион был прошлый год, да? Неймар, а ларда кем я стал, это? Да. Эми азыр биз бага дүйнөлүк эми уақтын жетишинде жараша дүйнөлүк футболдо мына жиликтеген аракет кылып көрдүк. Эми кыргыз футболуна келе турган болсок, мына апрель айындагы ошол дүйнөлүк футбол федерациясынын расмий сайтына жарыяланган маалымат боюнча 12 апрелде жарыяланды. Бул Кыргызстан баягы 424 упай топтоп, бул баягы тарыхта болуп көрбөгөндөй рейтингге жетти. Бул 75-чи орунга жазылды. Бул кыргыз футболунун тарыхындагы эң рекордтук жеткен чеги да. Анан бул эмненин жыйынтыгы менен ушуга жеттик? Бул эми мен жекече баяндамды, бул акылга сыйбаган нерсе да. Былтыр ушул эле 6 команда болсо, биринчиге 10 команда, 16 команда мен курама команда 75-чи местага чыгыш деген бул кинога рекорд, Гиннеске сдашы керек мунучу. 6 6 эле команда ушул эле да. Быйыл 8 команда. Биринчиге 10 команда. А тиякта канча 6-7-10 ар биринде 22 команда бар. Алардан Украинанын арасында жүрөт. Эми бул баягы почеттор эле башкача болуш керек да. Эми мен ойлойм, кыргыз футболуна азыр эмелер келди, адистер келди. Анарбек, Загит, Немат деген федерация келди. Азыр эң биринчи кайдан фундаментти башташ керек. Деди балдар футболу ордуна коюла баштады. Республика биринчилиги болуп атат, Севердик болуп, Нарын ойноп атат, Көл ойноп атат, Талас ойноп атат, Чүй ойноп атат, Бишкек ойноп атат. И тиги Юкта дагы ар бир эмнеде 8-16 команда биринчиликке катышып атат. 4 возраст боюнча. Бул жанагы газеттердин келгенинин таасиринен да. Анан Бишкектин биринчи болуп атат. Эң ушуга чейинки биздин футболдун гендерин кескен биздин система. Мен ушу 30 жылдан ашып болду иштеп атам, какшап эле келе атам. Биз 15 жашка келгенде балдар таратабыз. Алар балдар болуп туруп, балдар болуп туруп, атана турган кезде 15 жашта ана биринчиге коебуз. Жана чоң кишилерге барып туруп, алар эмне ал кичинекей жаш балдар биринчиге барып туруп тепкилер алынат. Ал футбол ойноп эле тепкилер жөнүндө ойноп үйрөнбөйт. 15-16-17 жашта алар ойлоп совершенство жасаш керек. Өзүнүн возрастында. 17 жашка чейинкилер арасында биринчилик болуп атпайбы дүйнөлүк көпчүлүк өлкөлөрдө? Ошондо жаш футболчулар тандалып анан клубтарга кетип атат, э? А биз болсо 15 жашта уже биз аны биринчиге салып беребиз да, тепкилер деп. А калган балдар барып тарап кетет, билет. Футбол командалары жок. Эмне кылат? Жанагы любительский эмелер барат, анан башка жака футболдон келеси жок экенин көрөт да алар кетип калат. Азыр биз айтып атабыз, Анарбекке жана текил директорго 17-18 жашка кармаш керек балдардычы. 17-18 жашта алар совершенство жасаш керек. А тиякта единство балдар физикалык жактан жетилиш керек. Эми ойноп калган жаш бала кантип чоң киши менен ойнойт? Ошон үчүн азыр азистер келди, футбол кудай буюрса иншалла буюрса өнүгөт, туура жолго түштү. 75-чи орунга жетүүгө эмне түрткү болду? Анан дагы эмнелер жасаш керек алдыда? Руслан мырза, түрткү болду эми баягы Азия эмесинде тайпасында ойноду да, Индия, Мьянма, Макао. Эми буларды караса күчтүү деле командалар эмес, Азия боюнча мыктылар эмес. Бирок Кудайга рахмат, ушу биздин командабыз Азия чемпионатына биринчи жолу чыкты. Эми андан кийин мына азыр жакында эле Азербайжан командасы менен ойноду, көрдүңөр өзүңөр, э? 3-0 утулду. Андан тышкары Азербайжан командасы андан кийин казактар менен ойноду. Аяктан Азербайжан командасы казактарга 3-0 утулуп калды. Ошо анан биздин азыркы уроюбуз чындап айтса дагы баягы деңгээлде эмес да, өтө жок. 75-чи орун бул жакшы нерсе, бирок мындай чындыкты мындай караш керек, туура караш керек. Бүгүнкүдөй ФИФАнын турнирине барыш үчүн канча адам бар? Күчтүү командалар менен ойнош керек да. Мына Азербайжандан дагы күчтүү командалар менен ойнош. Азыр жаңы почет голосов болуп аткан, жакында эле кечээ интернеттен окудум. Ошо күчтүү командалар менен ойногондо ушундо рейтинг дагы көбүрөөк өсөт экен. Мисалы азыр Жапония, Иран, Корея, Түштүк Корея ушундай командалар. Бул дүйнөлүк биринчиликке ойноп жүргөн мамлекеттер да, стабилдүү. Анан ушу биздин курама командабызга жаңы жылда ийгилик каалап кетет элек. Ошо Эмиратка барып, ал жерден тайпадан чыгып, буюрса дагы
болушунча жакшы өзүн футболун көрсөтүп, биздин Кыргызстандын желегибизди өйдө көтөргөнсө жакшы болот. Анан биздин жаш балдарга да, жаш муундарыбызга бул чоң түрткү болот да. Ошол Азия конфедерациясынын ошо кубогунда эгерде мындай бир ийгилик жарата турган болсо, бул ошо дүйнөлүк биринчиликке тандоого жолдом алабы кандай? Жок, бул Азия. Андан тышкары, андан кийин бул өзүнчө бул тандалма эмес болот да. Бул Евро сыяктуу эле да, мындай Азиянын кубогу. Эми бул биздин футболго азыр өзү футболду ойноп, азыр дагы ойноп атасың да. Канча жаштасың? Азыр 27. 27 жаш. Азыр 27 жаштагы дүйнөлүк жылдыздар саналган ошол эле Неймар, Азар, ошол эле Гризман жөнүндө сөз кылып атабыз. Ошол как раз өзүңөр менен тең адам футболчулар да. Ошолордой болуп мындай ийгилике жетүүгө, ушундай чоң-чоң топ клубтарга ойногого мүмкүнчүлүк алууга эмне жетпейт ошо биздин футболчулар үчүн? Эми азыркы биздин Азия жана Европада өлкөнүн айырмасы бар. Ошол эле ошо Түштүк Кореялык, ошол эле мисалы армениялык футболчуларды азыр Европанын топ клубтарынан көрүп атпайсызбы? Эми биякта агай советтик өлкөлөрдөн, ошол эле Украинанын агай айтып кеткендей, азыркы заманда ушундай болуп калганда балдар 15 жашка чейин өсүп биринчи лигага ойноп кеткенде катуу тебилип калгандан кийин көңүл калат көбүнчөчү. Азыр өзүн азыр адам өз жаш баланын өзүнөн да күч кубаты менен өсөм деген бала өзү өсөт. Жарым жолдор азыр окуу студенттер болуп штабка учат, студент болуп ишке кирип жанагы жай бизнес лига ошолорго кирип кетип атат, көбүнчө ошолорго жарым жолдон штабка учат ушундай бийликке жетиш үчүн. Демек азыр ошол футболчуларды ошо машыктыруучулар даярдап ошол мисалы мекемелердин арасында азыр менде көп элем, ошол эле банктарда, ошол эле мекемелерде баягы футболчу, жакшы футболчуларды алып, алардын кесипкөй болбосо дагы, бирок жакшы бир кыз орундарды берип, айлыктарды төлөп, анан ойнотуп атпайбы? Ошол жакка эле аракет кылып калгандай болуп атат азыр, э? Андан өйдө мүмкүнчүлүк аз болуп атабы? Ооба. Мен айтып кетсем болобу, бияктан эң башкысы мамлекеттен кичине көңүл буруш керек. Анан региондорго көп көңүл буруш керек. Мына өзү футболисттер Кыргызстандан көбүнчө региондордон чыгат. Мына Бишкектен, мындай чоң шаарлардан азыраак чыгат да. Ошо мамлекет ошо кичине көңүл буруп, стадиондорду куруп, мындай бизге футзальный стадион эми өзүнчө керек. Эми бизде аябай көбөйүп кетти. Бирок бизде чоң стадионубуз жок. Международный стандартта мамлекетибизде бир дагы стадионубуз жок. Но Спартак стадионубуз ал деле уже эскирип калды. Чындап айтса, раздевалкалар деле эскибит. Бөлөк мамлекетте мына 25 жылдын ичинде ушу бир стадион куруп койгонго ошо биздин мамлекетибиз күчү жеткен жок дейм да. Мына бөлөк мамлекеттерге барсаң, ошол эле Таджикстан, жакын эле жерге Өзбекстан, Казакстан аякта мыкты мен деген стадиондорду куруп койгон, ареналар. Алыс барбайлык, но жерде Чимкент, Тараз, Алмата жанынызда турат. Мыкты стадиондор. А бизде мына бир стадионубуз бар, андан башка стадион жок. Ошон үчүн кичине мамлекет жагынан да көңүл буруп койсо, ушу жаштар мына Айбек айткандай эле бир 12-13-14 жашка чейин бизде мыкты футболисттер чыгат. Мына чет мамлекетке барган турнирлерде биринчи орун алып келет, мына Дордонун командасы көп алат. Андан ары өспөй калат. Бизде чемпионат дагы кичине мына высший лигада быйыл эле 8 команда болду, мурун 6 команда болчу. Анан биринчи лиганын да уровень бөлөк, стадиондор жок, полелер жакшы эмес, баягы көңүл жок да, балдардын көңүлү дагы кетип калат, анан ошон үчүн таштап коет. Эркин мырза, ошол азыр кыргыз футболуна дагы ошо комментатор кылып ошол жерде баягы чалдырып атасыңар, анан эмне жетишпейт? Биздин айырмасы эмне ошол дүйнөлүк футболдогу менен ошо биздин футболдун? Ошо жанагы 75-ші орунга көтөрүлгөнүбүз чындыгында жакшы, бирок биякта мына адистер айткандай бул убактылуу нерсе да. Россия 70-ші орунда жүрөт, мисалы үчүн Сауд Арабия 67-ші ошондой да. Биз ошолор менен дээрлик бирдей барып калдык. Ички инфраструктураны карай турган болсок, таптакыраларга караганда байбыз да бизчи. Бул жагы бар. Бул эмненин негизинде болду? Бул ушул азыркы эмоционалдык жактан биздин команда жакшы алды да. Бул жагынан менин пикирим ошондой. Өткөндө ошо Индия, Мьянма менен жакшы оюн көргөзгөн үчүн жыйынтык болдубу?
Алардын жыйынтыгы болду. Кыргызстан деңгээли улуттук курама команданыкы дагы өнүгөт ойлойм да. Себеби азыр биринчи кезекте эмнеден болуп атат? Бул азыркы ата-энелер өз убагында өткөн заманга туш келип калып, жана саясий тарагандан кийин өздөрүнүн талантын ишке ашыра албай калган ата-энелер азыр балдарын окутуп атышат да. Бирок алар жанагы сиздер айткандай 13-14 жашка чейин келгенден кийин андан ары эмне болот? Мына ошол маселе эгерде чечиле турган болсо, Кыргызстандын келечеги улуттук деңгээлде аябай кенен. Мисалы үчүн Уругвайда 3,5 миллион эле эл бар да. Анан Суарес, Кавани, Гайдин чыгып атпайбы? Буга чейин эки жолу дүйнөнү чемпион болгон ошол 20-жылдын. Аларда деле кыйраткан стадиондору жок. 16 команда ойнойт. Ошо да ойноп чоңойшот го. Бразилиянын деле оюнчулары ошондой го. Ошонун 14 командасы Монтевидеонун ичинде. Ошол бир эле шаарда 14 команда бар. Анан Кант сыяктуу мындай четиндеги шаарда дагы эки клуб бар дагы. Ошолор ички чемпионатты өткөрөт. Алардын деле стадиондору чындап келгенде биздин стадиондордон чоң айырмасы деле жок. Бирок ал жакта чыгып атат. Бизге мүмкүн кандайдыр бир ошондой стиль керектир. Себеби мамлекет канчалык аракет кылбасын, алар колдон келгенин кылат дагы мындай Россиядагыдай мүмкүнчүлүктү түзүп бере албайт да, мисалы үчүн. Жада калса ошондой мүмкүнчүлүк түзүгөн күндө деле Россиянын азыркы курама командасын көрүп атабыз, кудай билет. Бизде убактар экен, азыр кыскача эле бир сөз менен айтып кетсеңиздер, мына азыр ошол дүйнөлүк биринчиликте ошол Орусияга барган командалардын ичинде мисалы Панаманы айтышып атат, бул дебютант деп биринчи жолу дүйнөлүк биринчилик ачып атыр. Ошол сыяктуу болуп Кыргызстан кайсы жылы катышып калышы мүмкүн сиздердин болжол менен? Кыскача бир эле сөз менен айтсаң. Балдар футболун көтөрүш керек. Жылдыздар даярдаш керек ошондо гана. Кайсы качан көрөсүңөр мисалы кыялданып айтсак белечи? Тем жүзөттө бир 10 жылдын арасында көрүшкө аракет кылабыз. 10 жылдын арасында кирип калышы мүмкүн э дүйнөлүк биринчилик ачып. Мен ишенем бир жылдары кудай буюрса ойнойт депчи, бирок мына азыркыдай шарт түзбөсөк келечекте биздин балдарыбызга эч качан ойнобойбуз. Эркин, бир муун алмашканда деп ойлойм да, азыркы 10 жаштагылар бир 25ке чыгып калганда ошондо. Демек ошондой мүмкүнчүлүк бар э. Рахмат. Түзүш керек. Сиздердин да келип ошо футбол жөнүндө ачылып жакшы сүйлөп бергендери үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер НТС каналынын түз эфиринде Ар тарап программасын көрдүңүздөр. Бул жолу биз дүйнөлүк биринчилик башталып жаткан дүйнөлүк биринчилик жөнүндө жана ошондой эле Кыргызстандын футболунун келечеги жөнүндө сөз кылдык. Эмесе эфирден кайрадан амандашканча.